Алейкум, урматтуу туугандар! Кайрадан сиздер менен мен, Тилек. Биздин Ынтымак каналыбызга кош келипсиздер. Кечээ өзүңүздөр көргөндөй эле, мындан алдыңкы видеодо кыргыздар бири бирибизге ынтымакка чакырып, логотип ойлонуп чыкканбыз. Аябай кубанычтамын, потому что Россиянын бүт шаарларынан келип атат. Санкт Петербургтан 100 штук салып үй деп балдар чыгып атат, даже Владивостоктон чыгып атат бул жака да салып үй деп. Аны ойлонуп, ар бирине кантип жеткизсем болот деп ойлонуп отуруп, кайра башка идея келди жаңы. Азыр группа ачылды, то есть Москва эле эмес, лидерлерди тандайбыз Санкт Петербургтан, Владивостоктон, Казаньдан, ошол келген, бизди алабыз деген шаарлардан. Ошолорго логотипти эмес, мемени, документин жиберебиз, файлды. Ошол жактан эле ушундай распечатка кылган жерлерге барып, ошол жактан чыгарып таркатышсаңыздар болот. Негизи эле аябай кубанычтамын, ушул ынтымак жолун издеген биздин туугандар аябай көп экенине. Анан бул жакта азыр примерно 100, кечээ 50 штук чыгарганбыз, ал сразу калбай калды. Дагы 100 штук чыгардык. Эртең буюрса, воскресенье, понедельник күндөрү саат 2де Ленинградский 44 чайкана Лазаттан келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта алам дегендер, азыр чыгарып, порядкалап отурабыз. Машинада, багажникте дагы бир пакет бар. Ошо желающийлер, алам дегендер, бул логотипти алам дегендер воскресенье күнү саат обед саат 12ден кечки саат 5, 6ларга чейин Ленинградский 44 чайканада күтөм балдарды. Анан эртең жетишпей, воскресенье жетишпей калгандар понедельник келсеңиздер болот, понедельник дагы таркатам. Бирок желающийлер аябай көп, ошого эртерээк келип үлгүрүп калыңыздар алып жетишкенге. Андан буюрса, кийинкисин уже өзүбүздүн офис болот, ошол офистен алып кете берсеңиздер болот. Офис ачып атабыз, буюрса, ошол жактан келип логотиптерди алып кетсеңиздер болот. Биякта тууган, атын пока тааныша элекпиз. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Менин атым Кабыс болот. Ушу мен жаңы эле жолдон келатып көрүп калып, адитти артынан ээчип келип, ушул логотипти сактап кетейин деп. Ошо абдан сонун логотип экен, ынтымакка келишсин ушул кыргыз элдеринин баары тең. Ушу буюрса, баары жакшы. Ушу көчөдөн эле көрүп, логотипти көрүп таанып калышып атат элдер. Аябай жакшы бул деген. Баягы биз уже где-то 50, 60 адамга чаптадык да. Көчөдө ынтымакка келишип, мындай порядокду бузушпай, муну жабыштыргандан кийин деле уже кой, менин айдаганым логотип менен баратканда бөлөк улуттар көрсө, бүт кыргыздардын атыбызга тиет деп, өзүм базышып, ушинтип атам деп, мындай чын жүрөктөн айткан балдар да болуп атат. Анан ошо башка эреже бузгандарга дагы акырындык менен таап түшүндүргөнгө аракет кылып атабыз. Ошо желающийлер, бул жерде номерлер чыгат, если жетип үлгүрбөй калсаңар, бул номерлерден кантип, каерден алып кетиш боюнча сурасаңыздар болот. Жана бул жерден Телеграм, Инстаграм чыгат, Инстаграмдан да сурасаңыз, маалымат алсаңыздар болот. Жана бул жерден, если логотип кандай болгонун, эмне максатта чыгып атканын билбесеңиздер, бул жерде логотип тууралуу видеонун толук маалыматы чыгат. Ошо, рахмат, көрүшкөнчө.